Assalamu alaikum dostlar, jana bizning kanalning görüşçüleri. Bunal sarı jilet giygenler bular Ansan komandası, ak formaçanlar bular İlsan 1 komandası. Na dostlar, İlsan 1 komandası men Ansan komandasına iyilik kalap koylu. Жақсы oyun görsettiğini kalap koylu. Anda mesela oyun başlandı. Dostlar. Liniyadan toluk çıkmayınca. Ben üretkende oynasam mı? Toluk çıkandan Dostlar, oyun başlalıda. İlsan komandasında oyun top İlsan komandasındaki. Eski sala geçsek sarı jiletçiler Ansan, ondan keyin ak formaçanlar İlsan 1. Жаңы İlsan 2 komandası oyun görsetip birinci tayımda 3-0 eşeğinde, ikinci tayımda 6-1 eşeğinde İlsan 2 komandası жеңишке жетишкен. Bunusunda İlsan 1 komandası Ansan komandası менен беттешүүдө. Азырынча шот 0-0. Кудай буйрса алдыда жакшы кызыктуу oyun болот деген тилектебиз. Эч кандай оюнчулар травма алмастан жакшы oyun көрсөтөт деген. Biz bolsa колдон келишинче сиздерге чагылдырып берүүнү аракет кылабыз. Эми бизден кыйратып деле комментатор чыкпайт. Андыктан мындай резко судит этпестен көңүл буруп көрүп коюңуздар. Биздин каналдын көрүүчүлөрү бир аз да болсо кызык болсо керек деген ойдобуз. Жок, 7-номердеги Баха деген жигит Ансан командасынын каршылашынын варатасына топту тепкен кезде ал аракетинен жыйынтык чыккан жок. Ой, молодец. Мына шот ачылды. 1-0. 1-0 эсебинде İlsan 1 komandası şottu açıp berdi. Top ortadan başlalıda. Top ortadan başlalıda. Ansan komandasında top. Biz koldan gelişince hareket kılıp tartıp görsötüğünü hareket kılabız. Çok. Yok. 11. nomerdagi jigit toptu sırtqa çağırıp saldı. Top Ansan komandasında. Bize. Biz bolsa көрсөтүүнү улантабыз. Сиздер болсо жакшылап ыңгайлуу отуруп биздин футболду турнирди аягына чейин көрүңүздөр. Колдон келишинче тартып сиздерге жеткирүүнү аракет кылабыз. Бул мекендештер шаар аралыгында турнир болууда. Бул жерде бардыгы ошол Кыргызстандан келген биздин мекендештерибиз. Бул жерде Кыргызстандагы окшоп область, район же шаарга бөлүнгөн жокпуз. Наоборот, Түштүк Кореядагы иштеп жүргөн мекендештер Кореядагы шаарларга бөлүнүп oyun көрсөтүүдө. Çok çıkıp gitti. Çok toptu sırtına çağırır işte. Yok. Azırkı hareketten maynap çıkmaya kaldı. Tileke karşı top çıkıp gitti. Biz bolsa bu yerden toptu. Bu yerden toptu.
Biz алыста болуп калды. Азыр Баха деген жигит экинчи голду дагы ушул жигит. Биринчи голду 11 номердеги жигит салган болсо, мен адашпасам, экинчи голду бул Баха деген жигит каршылашынын воротасына салды. Топко кызыккан мекендештерибизге бир аз да болсо мындай маанай тартуулап атабыз деген ойдобуз. Себеби дегенде бул любительский, эч кандай профессионалдуу оюн эмес. Мекендештерибиз биздин иш менен эле чектелбестен, иштен сырткары, жумуштан сырткары азыр анан карагыла. Үчүнчү голду дагы киргизишти. Илсан командасы негизи биринчи командасы деле, экинчи командасы деле күчтүү оюнчулар экен. Булардын ойногонунан эле байкалып турат. Булар көп убакыт ушул поледа ойноп өткөргөнү байкалып турат. Geldi. Biz bolsa çok jığılıp setkega чейин кирип кетишти. Мекендештер топту куалаган боюнча. Oyun aябай кызуу жүрүп жатат. Достор, экрандан алыстабастан биздин турнирди көрүп туруңуздар. Жалпысынан 12 команда oyun көрсөтүп ат салышууда. Биринчи, экинчи, үчүнчү орундарга байгелер бар. Мындан алдыңкы айда, мындан тактап айтканда сентябрь айында Инчон шаарында Инчон командасы ушундай турнир өткөрүп бергенбиз. Ага чейин Чаңёң шаарында Курбан айтка байланыштуу ошол жакта айтка майрамга карата турнир өтүп, ал жакта дагы кызыктуу оюн болгон. Кимде ким биздин каналды биринчи жолу көрүп жаткан болсо, биздин каналга кирип, такай машина эле эмес, жана ушундай футбол оюндарды дагы таткан видеолорубузду көрсөңүздөр болот. Мына 3-0 эсебинде Илсан 1 командасы алдыга озуп чыгып. Азыр Замен варатары болуп атат. Перчаткасын чечип варатарга өткөрүп берүүдө. Үчүнчү топту варатага киргизип жиберишти. Тосалбай калышты. Негизи Илсан командасы жакшы ойнойт экен. Эми топ тоголок. Достор, биз эч бир командага тартпастан болгондой кылып көрсөтүп берип. Жок. Угловой болуп калды. Угловой. Жок. Бул жерде 2 поле бар. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, мына жакта дагы биздин мекендештер экинчи поледа оюн көрсөтүп атат. Ал жакта кайсыл командалар ойноп атканын азырынча мен айтып бере албайм. Андыктан биз азыр бул командалардын Ансан менен Илсан командаларын чагылдырып берип атканы байланыштуу биз бир аз ал жака өтүп билгенге убактыбыз жок.
Çok. Bana malades. Birinci toptu. Ansan komandası İlsan komandanın varatasına saldı. Algaçkı toğun salıştı. Bugün olup kaldı. Ugloy olup kaldı. Поворот! Жоқ. Мәйлі. Жақшы жігіттер. Ой, молодец. Саналу ғана минуталар қалды. Алдағы. Жақсы, молодец. Жақсы ойын көрсетуді. Азыр замена ойынчы болды. 11-ші ойынчының ордuna алмашу жолу менен азыркы 21-ші номердеги бала кирди. Ордuna катуураак удар менен тепсе болмок экен. Ай, молодецтер. Жоқ. Азыр пас берсе болмок экен. Жоқ, аут болуп калды. Штрафной болуп калды, штрафной болуп калды. Birinci time bitti. Birinci time. Birinci time. Kança oldu şap? Shot. 5-1 esevinde İlsan bir komandası birinci time'da ayaktadı. Biz ikinci time başladı dostlar. Ansan menen İlsan 1 ikinci time. Acaba. Kara astım cap. Biz dostlar biraz tınığı alıp kalganına baylanıştı. Hazır shot 7-4 esevinde İlsan bir komandası 7, Ansan komandası 4 esevinde oyun жүрүп жататкен. Biz hazır gol olduk. Mına dostlar, hazır özünüzler gol olğanday. Жоқ. Oyun. Qancha olib qoldi? 7-4 ekan. 7-4. Жоқ. Mına dostlar, biz bu görsetini ulantабыз. 7-4 esebinde oyun жүрүп жатат. İlsan bir komandası 7 gol karşılaşlarının varatasına salıптыр. Anın bir qançasına siz менен биздер көп болдук. Калганын biz көрбөй калып турбуз.
Ne dostlar? Ha yok. Girip ketishga gol bo'lib qolishga az qoldi. Normal. Ay, молодец, yaxshi o'yin ko'rsatdi. Jaman arqa bilan kirgizib qo'ydi. Tamlasın tepsiga v. 8-4. Общий счет 8-4. Ay, молодец. На. 8-5. 8-5. Ansan 3 top. Ansan. Balдар qaytdi. Qancha vaqt qoldi shu tavarishda? 3 minut vaqt qoldi. 3 minut vaqt qoldi. 8-5 esebinde İlsan bir komandası aldı da. Çok. Ay, çok. Hazırki şuncha hareketlerden tekke gitti. Karşılaşlarının varatasında toptu, sala albay kaldı. Ama 9-5. 2 minut vaqt qoldi. 2 minut var daha. Yakboş. Bakın yakboş. Soğukmasın. Kayıt. Girin. Çok. 9-5 esevinde İlsan komandası aldı da. Ne ki? Geldi. Abdullah. Bir şey getir. On 15 oldu. 15 oldu. Birden var karma kozarım. Nege jönötötsüңөр ya? Bıraktar bak. Ali. Mına akırkı minutalardagı 11-5 şu menen İlsan jana Ansan komandalarının oyunu jıйынтыкталды. İlsan komandası 11, Ansan komandası 5 esebinde жеңилип kalıştı dostlar. Биздин көрсөтүүнү улантабыз. Мындан кийинки оюндарга да көп болосуздар деген ойдабыз. Биздин каналдан алыстабастан биз менен чогултуруңуздар.